Ассалому алейкум, достор, урматтуу жалпы алайлык туугандар! Жаз келди, стройка башталды дегендей, бүгүн сиздерге стройка кылыш үчүн атайын зарыл болгон пеноблок чыгарган жерге келдик. Азыр сиздерге бааларын жана квадрат метри канча кышка тете, ошол туурасында полный сиздерге тартып беребиз. Мына, киргенде эле байланыш үчүн телефондор дагы бар экен. «Пьемка» деп жазылыптыр. Бул пеноблоктун түрлөрү дагы бар. Азыр ушул жерден аз да болсо сурамжылап жүргүзүп, сиздерге толук маалымат алып беребиз. Туугандар, азыр бул жердеги пеноблоктордун өтө чоң өзгөчөлүктөрү мына, урулган абалдагы көргөзмөсү экен. Мына болсо ушул честно пояс, опалубка койбостон туруп ичине цемент урат экенсиз. Ал эми болсо бул уголовный, опалубка кое турбастан ушул арматура менен ичине салып эле уруп кете берет экенсиздер. Ал эми бул болсо мына пескоблок канча килограмм салмакта, ошол салмактагы кармайт деген түшүндүрмө экен. Кыскасы, дубалга чопик урсаңыз дагы боло берет экен. Бул аябай ыңгайлуу экен. Мына бул жөнөкөй кышы, бири бирине уруп кете берет мындай кылып, ушундай кылып. Бул болсо ошо баягы честно пояс, бул болсо баягындай уголовный, ошо бурчтарга атайын урулат экен. Анан калгандары ошо орто тушка уруп, комнаталарга бөлүп бөлүп кете турган атайын квадратный жана боковойный деп айтылат экен. Ошол капталдарга бири бирине шкаф шкаф кийгизип кете берет экенсиздер. Баасы 135 сомдон бир штугу, 16 кышка тете, кам кышка. Анан мунун жылуулугу аябай сонун. Анан сразу эле шыбак кылып кете берсеңиздер болот. Экрандагы телефондорго чалып, байланышып алып кетиңиздер.